Азаттык Плюс командасы бул ирет Оштон салам айтат. Биз бүгүн жаштарды Ош шаарынын символу болгон Сулайман тоого чогултук. Ар кылуу улут мекендеген, түрдүү маданият чуурулушкан, илим билимдин очогу болгон шаарда азыр жаштар эмне менен алек? Жаштардын жашоо турмушунда кандай өзгөрүүлөр болууда? Жана келечекке болгон ойлору кандай? Дал ушул суроолордун айланасында бүгүн жаштар менен ой бөлүшөбүз. Аны мен Айдана Топчубаева жана Оштогу кесиптешим. Жана мен Дастан Үмөтбай уулу алып барабыз. На дүйнөнү каптаган пандемиядан улам баарыбыз дээрлик 3 айга жакын үй карантининде болдук. Бул дагы жаштардын бир топ пландарын өзгөртүп салды. Ал эми Ош шаарынын жаштарынын планы кандай өзгөрдү? Эмнелер болду? Карантинден кийин эмнелер өзгөрдү? Мага аябай позитивдүү таасирин тийгизди. Себеби биз жөн отурбай ошол убакта онлайн курстарды баштадык жана бардык адамдар үйдө отуруп интернетте отуруп калгандыктан көпчүлүк бизнестер дагы SMM жагын караштырып баштагандыктан бизде объем работы наоборот көтөрүлдү деп айтсам болот. Ал эми футблог боюнча контент жок. Мен баягы кафелерге барып тартчумун да анан үйдө отуруп рецепт тарта баштадым. То есть башкача жагынан чечүү башкача ойлонуу мындай гибкость боюнча сыноо болду десем болот да. А негизи жаштар үчүн пандемия, карантин бул тандоо болду. Же сен отуруп фильм көрүп аркага кетесиң, же бир пайдалуу нерсе кылам деп өзүңө бир чечим чыгарасың. Сизге кошумча суроо да. Сиздин жеке ишкерлигиңизде кандай өзгөрүүлөр болду? Жакшы өзгөрүү болгон жок. Себеп сразу айтам, себеп бул деген бизнес, бизнес такыр эле токтоп калды. Өзүңөр билесиңер, мисалы үчүн биздин компания, мен Kiz Group негизи интернет багытында онлайнда көбүрөөк позиционировать эткен болсок да, бирок ошол даже онлайнда продажалар кичине түшүп кетти. Ошого бул планда өзгөрүү чоң и жакшы таасир эткен жок. Азыр мына 10 жыл мурда өткөн Ош жана Жалал Абадта окууга жалпыбыздын жашообузга абдан чоң мындай оор сыноолордун бири болгон э. Айрымдарыбыз ушул жерде отургандар ошол мезгилде балким мектеп окуучулары болгон болсо же айрымдарыбыз шаарга келечек издеп келген студенттер болгон. Азыр мына андан бери билинбей эле 10 жыл өтүп кетиптир. Ушул 10 жыл аралыгында Ошто эмнеле өзгөрүүлөр болду? Жаштардын жашоосунда кандай өзгөрүүлөр болду 10 жыл аралыгында? 2010 жылы биз ушул жерде болгонбуз. Студент болчук. Анан ошол мезгилдеги жаштардын көз карашы менен азыркы жаштардын баягы өнүгүүсүндө чоң айырма бар. Ошол убактарда биз баягы ынтымактын чоң данакери болуп бере алдык да. Айрыкча мына спортчулар, активдүү жаштар аябай катуу чуркаганбыз. Анын үстүнө биздин мен тренерим дагы өзбек киши болгон. Анан ошол мезгилдеги жаштар менен азыркыны алып карай турган болсок, азыркы жаштар бир топ позитивдүү, бир топ мындай алдыга умтулууга аракет кылган. Түшүнүктөрү кенен да, себеби тышкы дүйнө менен аябай байланышууга мүмкүнчүлүк алып атышат. Ал мезгил эми азыр артта калды, буюрса кайталанбайт. Жаштар эми азыр андай бир нерселерге баш оорутпай турган мезгилге туш келди деп ойлойм. Өнүгүү абдан күчтүү, билим алам деген, чет өлкөгө барып окуйм деген Ош шаарында жаштар аябай көп. Ал убактардан айырмасы азыркы жылдарга салыштырмалуу азыр көбүрөөк идеологиялык бөлүнүүлөр пайда болду. Мисалы үчүн 2010 жылдары ага чейинки андай идеологиялык бөлүнүү жок болсо, азыр айылдык, шаардык, батышчыл же орусчул же дагы ким кайсыл жерден окуп келсе ошол жака тартмай башталды. Ошондуктан мен ойлойм, бул жаңы бир биздин алдыбызда турган бир басып өтчү бир жол.
Ал нерсени биз кантип өтөбүз, кантип биримдикке келебиз, бул өзүнчө чоң суроо. Ошондуктан мурдагы салыштырмалуу азыр жаңыча ойлоп жүгүрчүп, биздин жаштар жаңыча аракет кылыш керек. Ал кезде жаштар баягы биримдик күч болгон, ынтымак күч болгон. Азыркы учурда биз жаштар мындай бир кандай десек, цифровизацияга басым жасай турган мезгил келип жетти да, жогоруда кыздар да айтып өттү, Zoom'га же болсо интернет платформага көбүрөөк басым жасай баштадык депчи. Демек биздин жаңы багытыбыз ошол жакта болуп атат деп ойлойм. Буга чейин ынтымакты бириктирип, кандайдыр бир чакан уюмдарды же бир бизнестерди баштаган болсо жаштар, эми биз анын бардыгын дүйнөгө таратышыбыз керек. Мына ошол мүмкүнчүлүк келип жетти. Биз ал мезгилде окуучу болчубуз, ушул айылдан туруп ушул окуяларга күбө болуп турганбыз. Азыр өзгөрүүлөрдү айта турган болсок, мына архитектуралык жактан алып караганда курулуш революциясы Ошто жүрүүдө деп айтсак болот. Албетте бул дизайн жагынан албаганда дагы курулуш революциясы жүрөт. Анан кийин кандай десем, жанагыдай жогоруда ул кыз айткандай, санаар төштөргө бир багыт алган кадам болду. Ошол эле кезде ошол 10 жыл мурунка караганда Оштон дагы жанагы дүйнөдө бренд болгон университеттер Гарвард, Кембридж ошодо окугандардын дагы саны өстү десем болот да. Менин мамам кыргыз, атам өзбек да. Айтат го, ортодо турган бала кыймат экен да. Биз башыбыздан чындап көп нерсени өткөрдүк. Анан кийин кыргызынча барып топу кийип жүрүп, өзбекчинче барып калпак кийип жүрүп да. Эми айтат го, улуттун жаманы болбойт, адамдын жаманы болот деп да. Мен ойлойт элем, азыр Кудайга шүгүр, улуттун дагы, адамдын дагы жаман калбады. Насип кылса биздин Ош шаарынын жаштары аябай сонун. 10 жылдын ичинде өзгөрүү келе турган болсо эми революция мына болуп аткан страйкалар болуп атат. Бирок именно элдердин ичинде достук мамиле келип токтото турган болсок, мен ойлойм, мына ошо 2010 жылга чейин мекеме ишканаларда 2011-2012 жылдары уже өзбек улутундагы студенттер азая баштаган. 2012 жылдан баштап уже 1 жыл орто токтолду дагы, 2012 жылдан баштап иш көбөйүп, азыр кайсы бир мамлекет үчүн ишканасына барсак, бул аябай сүйүнүчтүү нерсе да. Жок дегенде бир секретары бир өзбек, же болсо бир ошо помощниги бир орус болот. Башка улутуна биз аралашып иштей баштадык да. Анан жаштардын ичинде бир жерге барып сүйлөп аткан болсок, ким болбосун улутуна карабай, лөөлү болобу, тажик болобу, өзбек болобу, сөзүн угушту билдик. Мен кыргыз тили сабагынан ОРТ'ге даярдайм да. Анан мага өзбек балдар көп келишти сабак окуганы. Анан ушул кээде кайсы бир айылдар бар да эми баягы кыргызча аралашпай өсүп калган айылдар бар да, ошолор үйрөнүп аябай аракет кылып жылдын аягына чейин кыргызча эссе жазып калышты да. Ошолор окууга тапшырып, азыр мына медфакта 6-нчы курста окуп жаткан менин окуучуларым бар, тынбай чалып, агай рахмат, биз азыр жакшы окуп атабыз, мына азыр бүтөйүн деп калдык деп ыраазычылыгын билдирип турушат да. Аябай жакшы көрүнүш, анткени кайсы улут болбосун, кайсы Ош шаарындагы жаштардын бардыгы билимге умтулуп, мындай билим менен көп нерсени чече турганда көздөрү жетип калды да. Мен ошого азыркыга чейин сүйүнөм, анан дагы деле келип турушат да сабак алганычы. Жаштардын ынтымагы деп калдык. Ошол Ош, Жалал Абад облустарында болгон үн коголоңунан кийин ынтымакка бириктирген, жаштарды ынтымакка чакырган бир канча долбоорлор болгон. Алардын бири ынтымак телеканалы, анда көп улуттуу жаштар иштеп, ынтымакты ураан кылып биригип жүрүшкөн. Ошол сыяктуу долбоорлорду билесиздерби? Кандай долбоорлор болгон? Азыр арабызда ошол юн коголоңунан кийин жаштар менен иштешкен, шаардагы жаштарды бириктирүүгө аракет кылган уюмдун өкүлдөрү отурат. Анда сиз ушул суроого жооп берсеңиз. Ошол 2010 жылы биз дал ушул шаарда ошол коголоң болгондо ушул жерде биз шок болуп, анан кийин уюшулганбыз да. Ошол июль айында эле, ошол дароо бир ай өткөндөн кийин бүт жаштарды, ар улуттун жаштарын чогултуп келгиле, ушул жаштарга бизге мындай чыр чатактар, конфликттер керек эмес деген символ катары биз 10 000 ашуун гүлдөрдү иккенбиз да. Ал убакта аябай маалымат тартыш эле да. Азыркыдай социалдык мындай желелер, интернеттин маалыматтын тез мындай ыкчам ала албайт элек. Ал жакта мындай информационный пузырь деп коет го, ошондой аябай ушактарга тез берилип кетет элек. Ошондо бирок анысына карабастан жаштар аябай ынтымактуу эле да, тез биргелешип, тез чогулуп, ошодо ошол биздин акцияда 100 ашуун жаштар чогулуп, ошодон кийин ушундай долбоорлорду ишке ашырганбыз. Азыр мен эмнени байкадым, мына пандемия болуп карантин убагында баардыгыбыз да маалымат тез
эме болсо, мындай чөнтөк телефонубузда эле маалымат дароо эле тез жетсе, бирок мындай уюшуу маселеси, баягындай биримдик, мындай ынтымакты анча байкалбадым да жеке менчи. Себеби ар кандай инициативалар болот, демилгелер болот, ошо карантинде отуруп баягы мисалы үчүн продуктасы жок отургандарга жардам берели, же ушу дистанттуу окуу башталып телефону жок, телевизорлору жок балдарга жардам берели деген демилгелер көтөргөндөн бери бирок жаштардын андай эмесин байкабадым да, активдүүлүгүн байкабадым. Мына ошо жогорудагы Юзуф Ош же ынтымак ошол убакта ошол жаштардын ынтымагын бекемдигине аракет кылган уюмдар, долбоорлор канчалык деңгээлде максатына жетти ошол 10 жыл аралыгында деп ойлойсуздар? Мисалы мен айылдан болом, жакын эле жашайбыз. Айылдар ошол боюнча калып кеткен. Мен мисалы 6-класста окуган болсом, ошол мезгилдерде ачыгын айтайлы, жек көрүүлөр аябай катуу болгон. Менин досторум да, менин эле ошол тең туштарым да. Анан ошолор мисалы мен бир аз 9-класска келип, анан бир аз китептерди окуп көрөк, анан жек көрүү жоголсо анча-мынча досторум да калып кеткен ошолчу. Ал программалар аягына жетпей калган. Менин оюмча ошол программаны, менин оюмча ошол эле уюмдарды дагы деле күчөтүш керек. Дагы деле ошолорду алып барыш керек. Себеби бизде биз мындай реальный карашыбыз керек да жаштарды. Дайыма эле шаар шаар дей беребиз. А көбүнчө массаны биздин айылдар түзөт да. Толук кандуу булар өзүнүн миссиясын аткара элек. Алар аткарса ошол шаардагы эле билимдүүлөрдүн жанагы өзүнө бурушкан. А бирок дагы деле бизде тилекке каршы билими аз адамдар көбүрөөк. Андай уюмдар эч кандай өзүнүн максатына жете элек, жеткен дагы эмес. Мен ошол кезде андан кийинчерээк ошол ынтымак телеканалында иштедим. Биз албетте аракет кылдык, бирок ошол нерсе менен гана жеңилип кеткен жок да. Ошол нерсе менен гана ынтымак телеканалынын берген программалары менен гана эки улуттун ортосунда ынтымакчылык пайда болуп калган жок. Андан сырткары деле толгон токой ошол долбоорлор болду, акчасы түгөнгөндөн кийин токтоп калат э. Учурда мен азыр ошол Араван Прогресс деген ошол Аравандагы уюмда иштеймин. Анан ошол жерде жеринде иштеген үчүн мен билем да. Бакай айткандай аймактарда ошондой айылдарда мындай жек көрүүлөр, бири бирине болгон мындай сыйырматы жок сезимдер бар азыр деле. Болгону мына бул жерде прогрессивдүү жаштар чогулуп отурат э, мен көрүп атам. А биз балким андай уюмдун кандайдыр бир проектиси жок деле ушул нерсени өзүбүз түшүнөттүрбүз э. Бул нерсе бизге керек эмес, бул нерсе ошол аймактагы жаштарыбызга керек. Биз ошолорду баягыл ынтымакчылыкка чакырып, ошолорду баягыл улуттар арасында кастыкты козутпоо үчүн ой жүгүртүш керектигин, канатын кагып туруп учуш керектигин айтышыбыз керек да. Рахмат, азыр бул жакта ошондой долбоорлорго катышкан, балким жыйынтыгын көргөн жигитибиз отурат, Хамидулла. Негизи 2010 мен окуучу кез болчумун айылда. Ал убакта менде мисалы үчүн мамлекет деген түшүнүктөр өтө деле жеткиликтүү эмес болчу. Просто мен өзүм жашаган айылга мен өзүм жат адамдай сезип калган. Андан кийин уже ал окуядан кийин уже дискриминацияларды сезип баштаганбыз. Мен улутум өзбек болгон үчүн анан ал убакыттарда мен кыргызчаны деле жакшы билбейт болчумун. Кыргызчаны билбейм десем деле болот. 10 жыл аралыгында бейөкмөт уюмдарынын долбоорлору аркылуу мен кандай десе болот дискриминацияларга мындай иммунитет пайда болду да мендечи. Ошону дискриминацияларга кантип туруштук бере алуу, же болбосо аны кантип алдын алуу боюнча бейөкмөт уюмдардын мындай долбоорлору мага аябай таасирин тийгизди, пайдасын берди. Сиз шаарда турасызбы же аймактарда? Почти где-то 4 жылдан бери уже шаардамын. Шаарда э. Башка сиздер достор, силер кайсы жакта жашайсыңар? Азыр микрофонду берели. Аймактабы? Кайсы эмеде? Кайсы райондо жашайсыздар? Анан силердин бул жакта жогоруда Альмира анан Бакай мырзалар айтпадыбы э? Азыр аймактарда мындай көрүнүш байкалбайт бул жаштар, прогрессивдүү жаштардын ортосунда гана деп. Сиздерде кандай? Мы студенты 4 курса медфак учимся. Живем в Домбите, здесь, в Аше. Ну, в общем-то, такой случай еще не было у нас. Ну, надеюсь, дальше не будет. На самом деле, я не ощущаю вот дискриминации со стороны молодых людей. То есть это больше идет со стороны взрослого населения, потому что молодые люди очень открыты, очень доступны, они очень дружелюбные, ну, по отношению лично ко мне. Но, как сказали уже ребята, дискриминация ощущается, то есть притеснение как-никак они ощущаются. И поэтому я считаю, что нам есть куда стремиться в этом плане. Как правильно сказали, то, что здесь собрались более-менее прогрессивные, прогрессивная молодежь, да? Но
хотелось бы отметить то, что вот на самом деле в селах дискриминация и притеснение до сих пор сохраняются. И вот мы должны, наверное, больше работать в этом направлении. Ошарында азыр көбүнчө волонтерская организация көп алдыга жүрүп кетет да. Анан мен ойлойм, ошолор азыр аябай жаштарды, именно мен жашымдагы көбүнчө жаштарды бириктирип жатат да. Анан мен мынтип өзүм байкап көргөм, сүйлөшүп да көргөм. Көбүнчө азыр мен жашымдагы эмелердин арасында жаштардын арасында мындай дискриминация деген азыр жок болуп калган. Наоборот, азыр ким ош шаарында бирөөнү дискриминация кылып бөлүп атса, ал адамдар мисалы мындай уялат да өзү бөлгөндөнчү. Наоборот, жакшы дос болуп катары жүргөн жакшы эме болот да. Негизи эле жаштарга бийликтен болобу, коомчулуктан болобу, же кайсы бир достордон болобу ошол ынтымактуулукту бекемдегенге же болбосо ошол долбоорлорду ишке ашырганга кандай колдоолор болду? Негизи мындай жалпылап алганда бийлик тарабынан мындай жаштарга болгон колдоо аз десем болот. Башты жокко деле эсе, мисалы үчүн Ош шаарын алып көрө турган болсок, Ош шаардык мэриясынын жаштар комитети деген ушундай жаштарды колдоо боюнча бир комитети бар. Негизинен бир нече жыл аралыгында ушул журналистке аралашкандан бери ушул англис тили боюнча IT академиясы боюнча бир нече долбоордо ашылды. Бирок тилекке каршы мындай аягына жеткен жок, максатына жеткен жок десек болот. Негизинен бул теманы сүйлөшүп атканда мамлекетти кошпош керек да. Мамлекеттин эч кандай бул жерде жардамы, бир кошо турган нерсеси жок. Себеби дегенде жаштарга деги эле бүт элибизге мамлекеттин эч кандай кыпындай ушул убакка чейин кыпындай бир жардам тийип келе элек да. Мисалы ушул Кок алаңды алсак деле, Кок алаңдан кийинки азыркы жаштардын учурун деле алып келсек, мисалы жаштар баягы бүт араба бүт жүк өзүбүздө да. Жаштар бүт элибизде, айрыкча жаштарда бизди өнүктүрүүгө деген мамлекет кам көрбөйт. Бүт нерсе бул теманы сүйлөшкөндө мамлекетти кошпош керек дейм. Бул жерде көбүнчөсү чындык бул нерсечи. Мамлекет жада калса жана Кок алаңда мен билем, мисалы күн помощторду деле берүү мамлекет үчүн татаал болгон. Бул мисал катары да. Ошол себептен бул учурда көбүнчөсү бейөкмөт уюмдардын жардамы көп го деп эсептейм. Улуттар аралык биримдикти чыңдоого албетте ар бир жашпы, карып, орто жашпы айтып бүт баарыбыз аракет кылышыбыз керек. Маселен мен өзүм эле айта кетчү жагдай, былтыр экинчи курстан практикага чыкканда мен атайын мына Красуда ташыш мектебине чыкканмын. Ал жерде билесиздер Дунган улутуна кылган. Мен атайын ушул жерде тандап алганмын. Ал жакта кандай реакция болот депчи. Ал жактан албетте мен барганда биринчи сабак өтөтканда көпчүлүгү түшүнбөстөн ал жак бул жак болду. Бара бара мен жанкыдай биз жакшы айтылган сөз бар эмесби? Эгерде адам түшүнгөн тил менен сүйлөшсө, анда анын акылы менен сүйлөшсүн дейт. Эгерде анын эни тили менен сүйлөшсөң, анын жүрөгү менен сүйлөшсүн дейт да. Анан мен ошого ыга алып, алардын кичине болсо да өзбек тилине өздөштүрүп, дунган тилине өздөштүрүп, ошол боюнча бир эки сүйлөдүм. Анан аларга алардын мага болгон көз карашы, мамилеси так өзгөрдү да. Айтор мына ушундай жолдор менен дагы мындай өздөштүрүп, мындай мамлекеттен же коомчулуктан же бирикмеден бир ушундай бир мындай уюмдардан күтпөстөн эле биз колдон келишинче аракеттерди жасай берсек, албетте мына ушундай дискриминация албетте бара бара жоюлат, жоголот деген ойдомун. Кандай гана чыр чатак болбосун, кандай гана кыйынчылыктар болбосун, бул биринчиден уюшулган бул жарандык коом уюшулуп чыгат. Жаштар болобу, чоңдор болобу, анан кийин аларга жардам берген балким кандай бир эл аралык уюмдар же донорлор келип чыгат да. Мен азыр ошол Майрамбектин оюна кошулам. Эң биринчиден демилгени ушул жарандык активисттер көтөрүп чыгат да. Анан кийин ошол жер жерлерде ушул мамлекеттик бийлик эгерде жардам берсе жардам берет, жардам бере албаса бере албайт да. Анан кийин ошол айтып кетчү нерсе бул жакта эң маанилүү эмнеге биз ушулча жаштар отуруп биз ошол өзгөрүүлөрдү кээ бирибиз байкаса, кээ бирибиз байкалбайбыз. Себеби биздин аракетибиз бул океандагы бир тамчыдай да. Себеби ар бир уюм, ар бир кандайдыр бир эме ишкана өзүнчө бир алаканы жеткен деңгээлде аракетин кылып жатат да. Биз ушул Кыргызстандын түштүк аймагын баарын камтый албасак дагы, ошо сиздер айткандай региондордо иштегендин маанилүүлүгүн түшүнгөнбүз да. Анан кийин шаарда биздин уюм деле анчалык деңгээлде таанымал эмес. Себеби биз ушул региондордо иштейбиз. Региондордо өзүңүздөр билгендей мындай мультиэтникалык мындай көп улуттар жашаган аймактар да бар. Анан кийин мындай бир улутта жашаган аймактар да бар да. Анын эң негизги проблема эмнеде? Себеби алар аралашпайт. Аралаша турган иш чаралар да жок, аралашып турган мындай кандай эмелер да болбойт да. Ошол себептен баягы бөлүнүү болгондо ошол жерде дискриминация, ошол жерде стереотиптер, бөлүнүү болгондо ошол жерде кандайдыр бир дезинформация болот да.
Азыр ушул жерден сөзүңүз эле улай, ушул жакта дагы ар түрдүү улуттагы, түрдүү тармактагы жаштар отурабыз, э? Негизи эле ушул сыяктуу баарлашуулар, ушул сыяктуу биригүүлөр канчалык тез-тез болот? Же деги эле ош шаардын жаштарын, ушул түрдүү тармактагы жаштарды кандай иш-чаралар, эмнелер бириктирет? Ошондой иш-чаралар болобу? Мен булан мурунку суроого бир толуктап айтып, андан кийин уланып кетейинчи. Инимдин айтканында мен бир Карамансайда каршымын да, мамлекет бул жерде эч кандай бир тиешеси жок. Керек жок дегенгечи, мамлекеттин өз пайдалуу этабы ошол зарылчылыктан улам келип чыккан. Айта кетсек, мына ушундай бул жакта бир агабыз айтты, ушундай бир идеологиялык күрөш болуп атат. Мына ошолордун ар түрдүү баягы агымдардын алдын алуучу бир мамлекеттин ичиндеги калкты коргоочу бир функцияны аткарат да мамлекетчи. Ошондуктан бул жерде болгону мамлекеттик, улуттук дебей, мамлекеттик бир идеология бир аз чабалыраак болуп калышы мүмкүн. Эми Ош шаарындагы жаштар боюнча кандай бир бириктирүүчү бир уюмдар, бир мындай бир уюшуулуулар болот деп атасыздар. Азыр мен билгенден ошол Ош шаарында баягы ыйман тарабына мындай багытталган Адеп Башат коомдук бирикмелери, анан кийин ыйык ата журт дегендей бир ушундай коомдук бирикмелер бар. Булар ошол улутуна болобу башкасына карабай ушундай бир жаштарды бир толеранттуулукка, анан кийин мындай бир билимдүүлүккө алып келип атат да. Анан бул жерде биз бир тарыхый бир мыйзам ченемдүү катары дагы караш керек. Убагында уруулук, уруктук керек болсо ата уулунун экиге бөлүнүүсү деңгээлинен көтөрүлүп келдик да. Андан кийин улуттук деңгээлде эми агабыз айткандай бир чоң-чоң агымдардын идеологиялык бир жарышы болушу мүмкүн. Биз ошолорду биз баягы билимдүүлүк менен гана, толеранттуулук менен гана жеңебиз деп ойлойм да. Мен мурун мындай айылда жашап жүрүп, кийин студент болуп келгенден кийин өзбек улутундагы студенттерди ошолор менен биргеликте группада окуп калып, мен аларды жакшы билбейт элем. Анан группада деле мисалы жок дегенде 2-3 өзбек улутундагы же болбосо башка улуттагы студенттер бар да. Анан кандайдыр бир иш чаралар болуп кала, же болбосо бир мындай концерттер же бир конкурска катыша турган болсок, албетте ошо группанын ичиндеги кыргыз менен баягы эмесине карабай жакшы бир иш аракеттерди кылып жүрөбүз да. Ошон үчүн бир эле долбоор эмес, башка иш чараларда деле мындай эмени сактап иш аракеттер болуп жатат деп эсептесем. Демек сиздин пикириңизде университеттер бириктирет, э? Кайсы бир деңгээлде башка дагы башка барбы ушундай билбейм иш чаралар болуп турабы жылына өтчү? Көбүнчө иш чаралар студенттик деңгээлде университеттерде эле болот да. Анан жаштарды колдоо борборлору дагы баягы чет өлкөлүк уюмдар, ЮНИСЕФ, азыр айткандай Агахандан, же болбосо ушундай бир башка жактык идеология, же болбосо башка бир чет өлдүк уюмдар көбүнчө колдошот да жаштардычы. Анан бул жакта Нурсултан мырза айтып кетпедиби, улуттук идеологияны жайылткан, улуттук баягы интеллекти көтөргөн ушундай бир тегерек столдор чындап эле аз да. Айрыкча мына студенттик доордон көтөрүлгөндөгү жаштарды бириктириш Ош шаарында азырынча мындай колго алынбай келет. Аны кимдер уюштуруш керек? Ушул жаштар өзүңүздөр деле чогулуп уюштурсаңыздар болбойбу? Хотелось бы отметить, что несмотря на то, что мы одинаковые по национальности, да, так скажем, мы здесь родились и выросли, мы абсолютно все носители различного менталитета, как бы мы этого ни хотели. И, возможно, объединение состоит в том, чтобы нам объединиться в одну работу. То есть мы не должны диктовать свои какие-то мировоззрения. Может, мы должны пойти на компромисс и увидеть их мировоззрение и объединить это. Потому что есть прекрасная фраза, это так, смешание кровей рождает прекрасное. Вот. И что касается вашего вопроса, молодежь могла бы она сама организовать. Мне кажется, как раз-таки в этом и состоит роль государства, чтобы помочь молодежи как-то организовать это все. То есть, возможно, это какие-то работы. Добрые дела они объединяют, да, в какой-то случае. То есть это волонтерство могли бы быть. То есть это создание различных центров молодежи. Там, где молодежь могла получать образование, потому что образование, оно тоже всегда объединяет. Получение знаний – это всегда объединяющий фактор. Что у жаштар эки түргө бөлүнөт. Биринчи түрү алар болсом, алдыга умтулган же европалык баягындай культураны сүйгөн болсо, экинчи тарабы болсо, бул биз салтыбызды сакташыбыз керек, биз улутубузду сакташыбыз керек, тилибизди сакташыбыз керек деп бөлүнгөн жаштар да. Мисалы үчүн мен өзүм долбоорлорго көп катышып жүрөм. Ал жерге барганда мисалы мен ал жерге барганымы университеттеги мен кээ бирки группалаштарым жактырбайт. Анткени аларга деген бул мен кийинип жүргөнүм жакпайт, мен сүйлөгөн сөздөрүм жакпайт, мен университеттеги мугалимдерди сынга алганым жакпайт. Андан тышкары биз өзбек улутундагылар мындай университетте кошо окуйбуз, өзбек улутундагыларды мындай аралаштырабыз деген сайын мен өзүмө дискриминацияны сезип атам.
ал кайра как будто мен өзбек болуп, мен өзгөчө мен да, анан кийин мени мындай башкача мамиле кылыш керек дегендей нерсени сезип атам мен. Улуттар аралык темасы андай болушу мүмкүн, бирок мындай жаштарды бириктирген иш-чаралар көп. Жалсын жаштар кемпи бар, бизнес тармагында бар, дебат сыяктуу тармактарда бар. Ал жерде мисалы мына эле улут келсин деген нерсе жок. Бардыгын чакырат, кимдин каалоосу болсо ошол барат. Айтайын деген бардык жерде мындай аянтчалар толтур, ошол эле волонтерство бар, толтур организациялар бар, барып шаардык бир демилгелерди ишке ашырышат. Ал жерде эч качан улутуна бөлүп эметпейт да, ал жерде бир адамдар идея бөлүп максат, ошол максатка карап адамдар аракет кылышат. Нетворкинг негизи бар шаардачы. Анан кийин бул мисал келтирсек, Ололо деген жерде бар, Next Osh бар, Youth of Osh, Новый Ритм деген организациялар бар, дагы UNICEF, бул бир чоң нетворкинг да сайт. Анан кийин бул жерде жаштардын аябай сонун пикир алмашуулары жүрөт, сонун иш-чаралар өтөт, живой музыкалар өтөт. Бул жаштардын шаарда нетворкингки бар деп айтсак болот толугу мененчи. Мындай негизи иш-чаралар болот. Ачыгын айтыш керек, мына аке айтканда Youth of Osh уюштурат, жаштар кемптери бар, баарында бар. Бирок ошол жерде мен айта кетчү нерсе, тил барьери бар да, эң негизгиси. Мисалы биздин кыргыз тилибиздин алсыздыгы ошол жерде билинет да. Эмне үчүн ошол жерде мисалы кыргыз тилинде берилбейт? Баардык улуттар эми мындай улутчул катары көрүнбөйүн, бирок биз кыргыз мамлекетибиз да. А кыргыз мамлекетинде кыргыз тили дагы бир баалуу болуш керек да. А биздин мамлекет ошол кыргыз тилге дагы жакшы маани бербейт да. Анан менин оюмча, эми мен айта турган нерсе мындай: баардык жаштарды бириктире турган бир максат болуш керек. Ошол максаты анан ошол менен кетебиз да. Анан көбүнчө өнүккөндөр, мисалы жагы жана прогрессивный жаштар, бул в основном на русском говорят да, мындайча айткандачы. Анан биздики аймактардан келгендер түшүнбөй калат. Анан бир бирибизди эле биз эмнеге бириге албай атабыз, биз эмнеге алар кийинкисинде келбей калды дей беребиз да. Кийинкисинде түшүнбөсө эмнеге келет ал? Ошон үчүн биз, менин оюмча, ойлош керек, бир аз кыргыз тилин дагы бир аз көтөрүшүбүз керек. Ошол эле мисалы башка улуттар дагы биздин тилибизди, мен айтпайм, биздин тилибиз ошо кыргыз республикасынын ошол кыргыз тилин билиш керек деген мындай. Кыргыз тили азыр аябай популярдуу болуп жатат. Аймактарга барсаңыз дагы, кайсыл улуттагы адамдар болбосун, кыргыз тилинде сүйлөгөнү, түшүнгөнү аракет кылып жатышат. Бул жакта азыр деле карантин учурунда толтура эфирлер болуп жатат, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Биз ошол улан айтканда жаштар кемпти жыл сайын ошол жаштар күнүнө карата уюштурабыз. Жер жерлерде Ош, Жалал Абад, Баткен областында 700,000 адамга чейин топтолуп, ар кандай мыкты спикерлер бизнес тармагынан, саясат тармагынан, жарандык активизм тармагынан өздөрүнүн идеялар менен, өздөрүнүн ийгилик сырлары менен бөлүшүп кетет да, анан ошол жерде кайсыл тилинде сүйлөйт дебейсиздер, кыргыз тилинде сүйлөшөт. Азыркы онлайн эфирлер дагы кыргыз тилинде, себеби ушу жаштарга жакыныраак мындай жолду табуу үчүн бул тил маселеси ушул кыргыз тилинде аларга түшүнүктүү болсун деп, аларга маалымат жетсин деп, азыр бүт уюмдар, бүт жарандык активисттер баардыгы кыргыз тилинде сүйлөгөнү, кыргыз тилинде маалыматты жеткизгени аракет кылып жатышат. Жакшы, мына биз жогоруда жаштар арасында кандай ивенттер, кандай иш чаралар болгонун билип алдык. Негизи эле байкашыбызчы, ушул мындан 10 жыл мурдабы же бир 7-8 жыл мурда Ош шаарында, ошол өзүңөр да белгилеп өттүңөр, жаштар комитети аябай популярдуу болчу, жаштардын көпчүлүгү саясатка билбейм көп кызыгышчу. Ал эми азыр кандай тренд? Же стартаперлер көппү азыр Ош шаарында? Кайсы багытка умтулган жаштар көп? Же билим алууга умтулган жаштар көппү? Жаштарда эмне тренд болуп атат дейсиздер? Албетте тил, чет тилдери, англис тил, немецкий тилдер аябай жаштар арасында мындай актуалдуу, анан ошого багыты ошол тарап болуп атат да. Анан дагы биз өзгөчө белгилеп кетчү нерсе, азыркы жаштар илимий жака кызыгып атышат да. Пандемия учурунда дагы биз онлайн түрүндө аябай көп илимий вебинарларга катыштык да. Демек бул сүйүндүрүүчү нерсе да, себеби илим жагы өнүксө бул өлкөгө бир жакшы салым да. Демек биздин жаштар азыркы учурда бир туура багытта кетип атат да. Менин байкашым боюнча азыр жаштар баягы мындан 10 жыл мурдагы, 5 жыл мурдагы окшоп эки эле кесипти тандабай калышты, бул кубанычтуу. Баягыл эле юрист анан медик болом дегендердин саны азайып баратат. Азыр айти тармагына кызыккан жаштар аябай көп. Анткени айылда отуруп эле ааламга иштесең болот экен деп ушундай лозунг менен иш кылып атышат да, ошол кубанычтуу. Алардын арасында мен дагы бармын, ушул айти тармагына кызыккан. Эң трендтеги ушул. Мындан сырткаркы баягы жеке бизнестерди өнүктүрүү боюнча жана башка кесиптерди издеп атышат. Анан эң мындай кейиштүүсү чет өлкөгө кеткиси келген жаштар көп. Кайдыгерлик кармап калып, мен эптеп эле ушул айласын таап Америкага же Европага кетип калсам дегендер көп.
Я бы хотела на самом деле подчеркнуть важность того, что сейчас в тренде у молодежи именно понятие того, что молодежь в поиске себя. То есть мне очень нравится тенденция того, что молодые ребята, они ходят на разные тренинги, и они не выбирают просто узконаправленный один тренинг, да, одно направление. То есть они очень разнообразные, и это очень радует, потому что молодежь стремится к тому, чтобы узнать лучше о своих принципах, своих интересах, познать себя. Да? И сейчас, например, много молодежи, которые там занимаются йогой, танцами, увлекаются разными другими, например, блогингом, да, или там снимает тиктоки. И с одной стороны, там иногда взрослое поколение может говорить о том, что это несерьезно и так далее, да. Но на самом деле это очень важно, потому что молодежь, она идет в тренде со временем. Потому что время меняется, молодежь сейчас другая, и разнообразие, и вот это вот то, что молодежь очень активная, это очень здорово. Азыр чет өлкөгө чыгып кеткен жаштар боюнча, же болбосо чет өлкөгө чыкканга умтулган жаштар боюнча сөз болуп атат. Ошол эле мезгилде чет өлкөгө чыгып, окуп, анан өзүнүн алып келген билимин шаарда иштеткен жаштар барбы негизи? Ошондой тенденцияны байкаган учурларыңыздар барбы? Чет өлкөгө чыгып, башка жактан опыт алып, билим алып келген жаштар бар. Андай жаштар жок эмес. Ошол жаштар, мен ойлойм, эмин ошол жаштар өзгөрткөнгө кандайдыр бир жаңы нерселерди алып келет. Ошол эле мисалы IT тармагын ала турган болсок, ошондой сырттан келген, окуп келген жаштар бизди көбүрөөк окутса, андай ага көп деле каражаттын кереги жок да. Ар бир адам өзүнүн стартаптарын баштап, дүйнөдө мисалы Газпром менен чоң-чоң бир нефть чыгарган бир корпорациялар менен бир IT компаниялардын жылдык обороттору көп да. Мен айтайын деген нерсем, кичине эле бир нерсе менен биздин экономиканы көтөрүп койсо болот. Ошону ошол жаштар кылса, ошол жаштар баштап берсе биз үчүн эң жакшы болот эле. Жаштар менен биз 10 жылдан ашуун иштеп атабыз да, 12 жыл болуп калды Юзуфош иштегенине. Мен жаштардын арасында ушул 2008 жылдан бери өзүм ыктыярчы катары келип ушул тармакта жаштар арасында мен эки эле трендди байкадым да. Биринчиси бул билимге умтулган жаштар, экинчиси бул билим алууга мүмкүнчүлүгү жок болуп акчалай акча табууга аргасыз кеткен жаштар да. Билим алууга Россияга болобу, Америка болобу, Германия болобу кеткен жаштар даже мына Ош шаарына келип университеттерге тапшырган жаштар, алар кайра жаштардын арасында билим алууну тренд кылууга аракет жасашат. Мисалы үчүн Америкада туруп деле биздин долбоорубузга катышуучу азыр бизге акча жөнөтүп жатат. Мен айылыма барып тренингдерди өткөзүп бериңиздерчи, мен айылымда дагы билим алуу трендин жайылтыңыздарчы депчи. А эгерде аргасыз ушул билим ала албаган үй шартына байланыштуу жашоо шартына байланыштуу жаштар алар 9-класстан кийин 10-класстан кийин Россияга кетип ошол акча баалуулук болуп калды да. Акча табуу, үй салуу, үйлөнүү, балким дагы башка үйдөгүлөргө жардам берүү, анан кийин акыркы инстанция бул турмуш куруу, анан кийин ошол үй бүлөсүн кантип багам билбейм, ал уже белгисиз да. Ошол себептен мен жаштардын арасында ошол эки эле трендди байкагам. Кайсынысы басымды кылат? Эми бул азыр биздин социалдык экономикалык абалды караганда ушул баягы акча табуу кызыкчылыгы баары бир үстөмдүк кылат, бирок алардын аркасынан эле билим алуу бир гана ушул биз мигрант болуп мисалы үчүн кара ишти жумушту жасап биз көп кандай бир ийгиликтерге жете алабыз, жете албайбыз деген түшүнүккө уже жаштар жетип жатат. Биз билим алышыбыз керек деп ошол эле Америкада жүргөн, Россияда жүргөндөр ушу IT курстарына жазылып же башка кандай бир кесиптин ээси болуп калам, мен кара жумуш менен өмүрүм бүтпөйт деп ошол билим уже баалуулук болуп аркасынан барып жатат да. Айтып өтпөдүбү буга чейин Назгүл эже, бул вообще мындай билим алууну каалаган, анан билим алууну каалабаган жаштар болуп бөлүнөт депчи. Ошол билим алууну каалабаган жаштарга бул жактан ата энеден чоң, аябай чоң мындай басым болуп калат да. Айрыкча айтсам биздин региондордо кыздарга, сен билим алып университетке барып эмне кыласың, сен андан көрө допустим курстарга бар, тиккенди үйрөн, тамак кылганды үйрөн, ошол максимум сен патологуң бул медсестра же кандай десек болот, швейныйда же болбосо башталгыч класстардын мугалими болуп эсептейсиң, окуйсуң дешет. Бул трендди биз мындай айтып атабыз го, жаштар аябай көп желаниясы чет тилде окуйм дегендер, бирок ошол бул бир жагынан ата энелер бир аз тоскоол болуп жатат, анан экинчи жагынан мамлекет ал суусан мындай болгон суусундукту кандыра албай атат десек болот. Искендер мырза, сиз канча тил билесиз? Мен негизинен 3 эле тилди билем, бирок 3 тилди жакшы билем деп айта алам. Англис тилин, кыргыз тилин, орус тилин. Ал эми Ош шаарында жалпы жаштар канча тил билет, кайсы тилдерди билишет? Ош шаарында мен бул жактан айтып өтөрүм, шаарда туулуп өскөндөр
англис тилин кандайдыр бир деңгээлде билишет көпчүлүк эле. Ал эми региондон келген жаштар биз көбүнчө кыргыз тилинде сүйлөшөт, же болбосо өзбек улуттуу жаш келген региондордон жаштар бул өзбек тилинде билишет жана кыргыз тилин аябай жакшы билишет азыркы учурда. Ал эми ошол региондон келген жаштар бул орус тилинен дагы, англис тилинен дагы аябай мындай кыйналышат деп айта алам. Айрыкча биздин түштүктө. Оштогу 10 жыл мурун болгон окуя биз үчүн, жаштар үчүн тынчтыктын баасы канчалык кымбат экендигин көрсөттү. Анан мындан ары ынтымактыкты, биримдикти сакташ үчүн дагы кандай иш-аракеттерге барышыбыз керек? Жаштар, биз эмне кылышыбыз керек? Туура айтылып атат. Каада салттарды сакташ керек, бул сөзсүз. Бул биздин фундаментибиз. Бирок алдыга умтулууда унутушпай керек. Себеп бизде ошол инновация деген жаңы технологияларды колдоо деген нерсени биз унутуп коюп атабыз. Ошол эле учурда биз азыр кантип кандай мероприятие өткөрүш керек деген сөздү талкуулап атсак, бизге окшогон жаштар космоско ракета чыгарып атат. Өзүмдүн жеке примеримди айта алам, бизде бизнес болобу, башка иш болобу, маданият чөйрөсүндө болобу, ар тармакта өзүн көрсөтсө боло турган мүмкүнчүлүк бар. Биз эгер ушул дискриминация же башка нерселерге акцентти буруп эле жүрсөк, андай өнүгүү болбойт. Биздин негизги максат, биздин негизги идеология бул өнүгүү менен прогресске карата боло турган иш-чаралар, боло турган аракет болуш керек деп ойлойм. Медиа сабаттуу болуун үйрөнүшүбүз керек, анткени каалайбызбы, каалабайбызбы, интернет биз менен чогуу жашап атат, анан ал жакта ар кандай дезинформациялар кетет, ар кандай баягы улуттар аралык эмелерди козуткан маалыматтар кетет. Биздин жогоруда жаштар өзүнүн көйгөйлөрүбүздү, ар кандай кайсы тармактар өнүгүп аткан баарын сүйлөштүк. Эми ошол биз жаштар ушул өлкөнүн келечегин түзөбүз да. Ошондо жаштар канткенде көп улуттуу, маданияты түрдүү, күчтүү мамлекет кура алабыз. Ошол эле мисалы көп улуттуу коомдо жашаган жаштардын артыкчылыктары кандай болот? Мисалы Ош шаарынын мисалында дагы түрдүү улуттар менен жашайбыз, ал жаштарда кандай артыкчылыктар болот? Ошону да кошуп айтып кетсеңиз суроосу. Бизге болгон үч нерсе керек деп ойлойм. Биринчи нерсе мына кыргыз тилин заставить этипи, же болбосо башка нерсе кылбай, кыргыз тилин сүйүп үйрөнүшүбүз керек. Кайсы бир улут болбосун, эмне үчүн англис тилин биз сүйүп үйрөнөбүз, эмне үчүн орус тилин? Себеби керек деп кабыл алабыз. Биз Кыргызстанда ар бир улут кыргыз тилин сүйүп үйрөнүш керек. Бул биринчи нерсе. Экинчи, Кыргызстанда төрөлдүкпү? Кайсы улут болбосун, Кудай бирсе Кыргызстанда өлөбүз деген түшүнүктү билиш керек. Ал Өзбекстан кокус неме болуп калса Өзбекстанга кетип, же болсо Тажикстанга кетип, же Россияга кетип калбайт. Ушул нерсенин ичине сиңдиришибиз керек экинчи нерсе. Үчүнчүсү, биз Кыргызстанда көп улуттукпуз. Биз немебиз, каада салтыбыз көп жактан да. Жигиттер туура айтты, ошол жаңы заманга багытталып жаңы мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланыш керек. Бирок бир нерсени айтайын, биз баары бир китеп окушубуз керек да, көркөм чыгармаларды окушубуз керек. Эмне үчүн мен көркөм чыгарма деп атам? Мисалы публистикалык эмгектерди кимдир бирөөнүн мотивациялык китептерин окушат, ал өзүнүн башынан өткөн жазганда, бирок көркөм чыгарма жазгандар чынында гений. Мисалы Марк Твендин Гекклбери Финдин жоруктары дегенди окусаң, мисалы бир кара терилүү адамдын адам экендигин укмушу да чагылдырып берген, ал адам болгондо дагы жан дүйнө экендигин чагылдырып берет да. Мисалы адамдар канчалык көркөм чыгарма окуган сайын бүт адамдарды биз улут, уру же аял, эркек, тигибу дебей, социалдык жактан да бөлбөй, биз аны инсан катары көрө баштайбыз. Ошон үчүн мен жаштарга айтарым, эгер чындап эле өнүккөн жаштардын өкүлү болгусу келсе, жаштар ынтымактуу болгусу келсе, анда көп китеп окушсун. Мен бир эле чечүү жолун көрүп жатам да, бул билим. Биз билимге умтулсак, билим бул улутка бөлбөйт, жашка бөлбөйт, жыныска бөлбөйт. Билим алууга умтулсак, биз ушу өнүккөн ийгиликтүү кандай бир проблемалары жок мамлекетти түз алабыз. Жаштар биз келечек эмеспиз, биз азыркы учурбуз. Анан экинчи жолду көрүп атам, мен өзүм дагы өзүмдүн башымдан өткөн себеби баягы чет мамлекетке чыгууга аракет кылыш керек да. Себеби канчалык көп мамлекет, канчалык көп маданиятты көрсөң, ошончолук кругозорун, көз карашың, дүйнөгө болгон көз карашың кеңейет. Бирок тилекке каршы баардыгында азыр чет мамлекетке чыгууга мүмкүнчүлүк жок. Бирок азыр биздин баардыгыбыздын чөнтөгүбүздө ушул мүмкүнчүлүк, айнек мындай терезе бар да. Ушул телефон аркылуу биз да чет мамлекетти, башка маданиятты, башка тилди таанып билүүгө бизге азыр интернет чексиз мүмкүнчүлүктөр түзүп жатат. Бир эле кеп бул аракетте. Ушул аракет билим алуу жана маданият, башка маданияттар таанып билүү. Ордолуу Ош шаарынын жаштары
ынтымактын жарчысы, илим билимдин элчиси болуп, ийгиликтерди жарата берсин. Жаштардын ийгилиги өлкөнүн ийгилиги деген уран менен Азаттык Плюстун бул жолку чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө. Саламатта болуңуздар.